Саламатсыңарбы балдар? Саламатчылык, отургула. Сабагыбызды баштаардан алдын силерге жагымдуу маанай тартуулагым келип атат балдар. Азыр суналычы колуңарга эмне урунат экен. Баарыбыз алабыз. Алабыз, ачабыз. Көрдүңөрбү балдар? Жазууну окудуңарбы? Силерге кандай маанай тартуулады? Ким ошол сезимдери менен бөлүшкүсү келет? Мубина? Ар бир кемчиликти оңдосо болот. Мен бул сөз менен өзүмдүн кемчиликтеримди оңдоого аракет кылам. Азаматсың. Жактыбы? Ооба. Азамат, отур. Дагы ким? Мадина? Бул жерде сенин колуңдан келет деген жазыла экен. Бул сөз менен мен өзүмө болгон ишеничим дагы да артты. Бул жерде сен күчтүүсүң деп жазылып турат. Бул жазууну окуп мен өзүмдүн ички абалым, руханий жактан өзүмдү күчтүү сезүүгө аракет кылам. Бул илгери сенин колуңда деген сөз бар экен. Бул сөздү окугандан кийин мен көптөгөн ийгиликтерди өзүм жарата алышымды Сездиң, азаматсың. Анда эмесе сабагыбызды баштайбыз. Сабагыбызды баштаардан мурда силерди топторго бөлүп алсам. Көңүлүбүздү экранга бурабыз. Силерди азыр топторго бөлүү үчүн топко бөлүндүк. Азыр баарыбыздын колубузда телефон бар. Ал телефондун заряды түгөсө иштебей калат, колдонууга мүмкүн болбой калат. Ошондуктан бул балоо критерийинде биз жооп берген сайын бул зарядка не болот экен? Толуп барат. И ошол эгерде кайсыл топтун заряды, батарейкасы тез толсо, ошол топ жеңишке жетишет. Түшүнүктүү, Түстүү, алдыңардагы түстүү стикерлер менен телефондун батарейкасын толтуруп барасыңар. Үйгө тапшырма кайсыл болду эле? 11-параграф 20-30 жылдардагы Кыргызстандын руханий турмушу. Ушул тема боюнча силерге дал келтирүү оюнун мен түзүп келгенмин. Кунт коюп карайбыз мониторго. Дал келтиребиз. Биринчи дал келтирүүгө ким чыгат? Кел, Айпери. Кайсыл сөз менен, кайсыл түшүнүктөр менен дал келип атат? Латын алфавитине өтүп, араб жазуусунан жаңы жазууга өтүү деген чогуу болот. Атеистик саясат динге каршы мамлекеттик саясат жүргүзүлгөн. Аялдардын коомдук турмушка тартылышы менен кыз келиндердин билим алышы дал келет. Кыргыз сахна өнөрүнүн кабылданышы театрлык искусствого дал келет. Советтик мектептер жаңы билим берүү системасын Сабатсыздыкты жоюп, эл арасындагы жазуу окууну. Кыргыз басма сөзү кыргыз тилиндеги алгачкы гезит журналдардын чыгышы. Азаматсыңар балдар, үйгө тапшырмага мыкты даярданып келипсиңер. Анда эмесе жаңы теманы баштайбыз. Жаңы теманы баштарда биз сүрөттөргө карайбыз балдар. Сүрөттөргө карап, жакшылап, алардын турганын, кийимин баарын жакшы анализдеп, анан доскага чыгып, суроолорго жооп беребиз. Суроолорго жооп берүү үчүн бул эшикти биз суроолорго жооп берип, анан ачып, ушул адамдардын ким экендиги менен таанышабыз. Кел, Мадина. Бул сүрөттөрдө кимдерди көрүп жатасың? Бул сүрөттөрдө мен аскер кийимин кийген жөнүндө. Кандай билип атасың? Аскер кийимдер. Аскерди кийимдеринен билип атам, медалдарынан билип атасың, Демек, эрдик көрсөткөн инсандар деп ошол кийимдеринен билип атасың. Жакшы, Азамат, отур. Ке, Сумая. Бүгүнкү сабагыбызга бул инсандардын кандай тиешеси бар? Менин оюмча, бул инсандар согушта эрдик көрсөтүп, баатырлар болгон деп ойлойм. Кайсыл согушта? Улуу атамекендик. Улуу атамекендик согушта. Азаматсың, жакшы, отур. Отура кой. Азаматсыңар балдар, биз эшигибизди ийгиликтүү
Демек бүгүнкү жаңы темабыз Кыргызстандын жоокерлери улуу ата мекендик согуштун майдандарында 1941 жылдан 1945 жылдарга чейин. Кыргызстандын жоокерлеринин улуу ата мекендик согуштагы катышуусу, алардын көрсөткөн эрдиктери жана Советтер Союзунун баатырлары жөнүндө маалымат аласыңар. Панфилов дивизиясы, Дүйшөнкул Шопоков, Чолпонбай Төлөбердиев, Исмаилбек Таранчиев сыяктуу баатырлардын тарыхтагы ордун түшүнөсүңөр. Тарыхый ой жүгүртүүңөр, салыштырууңар жана талдоо жөндөмдөрүңөр өнүгөт, суроолорго жооп бересиңер, карта жана кошумча материалдар менен иштөө көндүмдөрүңөр калыптанат. Мекенчилдикке, эрдикти баалоого, тарыхый мурасты урматтоого жана улуу муундун каармандыгын сыйлоого тарбияланасыңар. Экинчи дүйнөлүк согушка дүйнөдөгү 61 мамлекет катышкан. Бул согуш адамзат тарыхындагы эң ири согушта курман болгондордун саны 70 миллиондон ашуун болгон. Кыргызстандан 360 миңдей адам катышып, 90 миңден ашыгы курман болушкан. 1941 жылы 22 июнда фашисттик Германия Советтер Союзуна басып кирип, бул окуя экинчи дүйнөлүк согуштун башталышы болуп калды. Ушул күн. Бул согуш, экинчи дүйнөлүк согуш адамзат тарыхындагы эң ири жана эң кандуу согуш болуп эсептелип, согуш башталган күндөн тартып Кыргызстандын аймагында 16 жаштан 50 жашка чейинки аскерге милдеттүүлөрдү согуш ишине үйрөтүлүп, согуш майданына жөнөтүлүп жатты. Кыргызстан согуш башталгандан тартып, согуш аяктаганга чейин 380 миңден ашуун уулдарын согуш майданына жөнөтүп, анын ичинде 1305 аялдар түзгөн. Силер тапшырмалар менен тааныштыңарбы? Ооба. Биринчи топ insert усулу менен иштейт экенбиз. Таймлайн усулу менен иштейбиз. Экинчи топ бул Вендин диаграммасын менен иштейбиз, Вендин диаграммасын сызабыз. Төртүнчү топ бул кластер усулу менен иштейбиз. Эң жакшы кластер түзөбүз. Төрт топ, төрт подтема менен иштейбиз. Ар бир топ өзүнө тиешелүү гана подтемалар менен тапшырманы аткарабыз. Ким даяр? Бизге insert методу түштү. Биз билген маалыматтарыбызды жаздык. Биринчи менин маалыматым бар эле. Улуу ата мекендик согуш 1941 жылы башталып, 1945 жылы аяктаганын билгенбиз. Жаңы маалымат. Биз согушка дүйнөнүн 80% катышканын билдик. Башкача ойлочумун, биз согушка жалаң эркектер катышат деп ойлочук, бирок аялдар деле катышат экен. Анан бизде суроо жаралды, эмне үчүн согушка аялдар катышкан? Бизге берген тапшырма бул Вендин диаграммасы боюнча жана биздин подтемада панфиловчулар жана башка аскердик күчтөр жанагылардын окшоштуктары болчу. Панфиловчулар бул Иван Панфилов 316-чы дивизиясынын астындагы жоокерлер. Аткычтар дивизиясынын командири. Ошол Иван Панфилов ошол 316-чы аткычтар дивизиясынын командири болуп эсептелет. Башка аскердик күчтөр бул Панфиловчулардан тышкары согушка катышкан жоокерлер. Жана окшоштуктары бул экөө тең өз мамлекети үчүн согушкан, өз мамлекетин тынчтыгы үчүн жана өз мамлекеттин элдери үчүн согушка катышкан. Жана ошол өз мамлекеттеринин келечекте өнүктүрүүгө жана жакшыртууга согушка эрдик көрсөткөн.
Берилген тапшырмалар боюнча ким даяр? Келгиле биринчи топ. Өзүңөрдүн тобуңардын астына айтып, түшүнүк берип, жабыштыра беребиз. 1941 жылы 22 июнда фашисттик Германия жана анын союздаштарынын аскерлери Советтер Союзуна бастырып келген. Жана согушка 16 жаштан 50 жашка чейинки адамдарды чакырышты. Согушка Кыргызстандан 380 миңден ашык адам барып, алардын 1305-и аял. Сталинград жана Харьковдун салгылашууларында Дайыр Асанов өзүнүн эрдин Кубанбаевдин бардык гранаталары түгөлгөндөн кийин алган жерге чыгып барып, көчөргөн Андрей Титанов каршылаштары менен согушуп жана өзүнүн алтын шаңкасын жокуган. Кавказды коргоодо Кубат Жуматаев ротанын саясий жетекчиси өзүнүн жанын курмандыкка чалган. Иван Панфилов 316 аткычтар дивизиясынын командири болгон. Чагылгандай тез согуш тарыхта Блицкриг деген ат менен аталган ыкма. Дүйсөнбаев согуш учурунда 1945-жылы Одер дарыясынан өтүп жатканда өзүн көрсөткөн кармандыгы үчүн батыр намына ээ болгон. Жапар Асаналиев Батыш Дүйнөнүн өтүп жатканда анын жолдоштору ал жерде фашисттерден каза таап жана өзү да 20-дан ашуун фашисттерди пулемет менен өлтүрүп, акырында фашисттердин колуна кармалып берүүнүн ордуна өзүнүн граната менен аларды кошо жардырган жана көз жумгандан соң Советтер Союзунун батыры намына ыйгарылган. Азаматсыңар балдар, тапшырманы аябай жакшы аткардыңар, активдүү катышып жатасыңар. Эми көңүлүбүздү экранга бурсак, улуу ата мекендик согушка катышкан кыргызстандыктар тууралуу кызыктуу факт. Биринчи факт балдар, уу коргошунду табуу үчүн кыргыз окуучуларын атайын тоого жөнөтүшчү. Бул уу чөп Ысык көл тамыры деген ат менен да белгилүү. Андан жарадар болгон солдаттарга дары жасалчу. Арам өрдөк деп аталган өрдөктүн жыты жагымсыз болгондуктан аны эч ким жечү эмес. Бирок согуш кыргызстандыктардын тамакка болгон көз карашын өзгөрткөн. Берген маалыматтарыңарга таянып, алган китептен алган маалыматтарга таянып, силер ушул баатырлардын ким экендигин атайсыңар. Ким чыгат? Ке Сумая, Мадина. Мына жерден алабыз. Мына эки инсан силерге тааныш болуп атабы, балдар? Кимдер булар? Булар Бурханалы Шамшиев менен Сайфиддин Атабеков. Бурханалы Шамшиев атынан мектеп ачылган. Биздин мектебибиздин аты Бурханалы Шамшиев. Сайфиддин Атабековдун атына Айыл өкмөтүбүз бар, өкмөтү бар. Жакшы, азамат. Дал ушул инсандар улуу ата мекендик согуштун катышуучулары экен, балдар. Эрдик көрсөткөн катышуучулары. Сайфиддин Атабеков, силер азыр Панфиловчулардын 316 аткычтар дивизиясы деп айттыңар. Ошол дивизияда кызмат өтөгөн батырыбыз. Азыркы учурда биздин айыл өкмөтүбүздү ушул кишинин намы, айыл өкмөтүбүз ушул кишинин намын алып жүрөт. Ал эми бул инсаныбыз Бурханалы Шамшиев. Азыр биздин билим алып аткан уябыз, мектебибиз ушул кишинин атын алып жүрөт. Бул инсаныбыз дагы улуу ата мекендик согуштун баатыры, катышуучусу. Азаматсыңар, балдар. Эми сабагыбызды бышыктоо иретинде телефондорубузду алабыз, баарыбыз. Телефондорубузду алабыз. Буга чейин тааныш эле приложение менен иштегенбиз биз, Kahoot. Тест иштейбиз. Азыр мен силерге эме көрсөтөм. Тезинен уланып аласыңар.
Панфилов дивизиясы кайсы шаарды коргоодо эрдик көрсөткөн? Панфилов дивизиясынын командири ким болгон? Белгиледикпи? Кийинкиси. Дүйшөнкул Шопоков кайсы баатырлардын катарында болгон? Шолпонбай Түлөбердиев кандай эрдик жасаган? Советтер Союзунун баатыры наамын алган кыргыз учкучу ким? Талгат Бегелдинов кандай аскер болгон? Снайпер, танкист, учкуч, артиллерист. Кыргызстандан согушка канчага жакын адам катышкан? Панфиловчулардын саны канча болгон? Мубина Адина. Азаматсыңар. Документтүү материалдар менен таанышабыз үйдөн. Документтүү материалдар менен. Анан тетрадыбызга теманы жазып, кыскача конспект жазып коебуз. Эми биз баалоо критерийине кайтабыз балдар, карагыла. Бүгүнкү сабакта экинчи топ менен үчүнчү топ сабакка аябай активдүү катышып, эң жакшы көрсөтүштү. Эң жакшы деген баалар менен бааланат. Мен ушул сабак боюнча рефлексия жүргүзгүм келип жатат. Бүгүнкү сабак боюнча силер өз оюңарды айтып, өзүңөрдүн эмоцияңар менен бөлүшөсүңөр. Мисалы, мына кызыл шапка булар ой жүгүртүүнүн 5 шапкасы. Ой жүгүртүүңөрдү өстүргөнгө көмөктөшүүчү 5 шапка. Мисалы, мына кызыл шапка мен бүгүнкү сабактан кандай маалыматтарга ээ болдум? Анан кандай эмоция топтой алдым? Ким ушул кызыл шапканы кийгиси келип турат? Кел, Мубина. Мен бүгүнкү сабакта батырларды жана алардын эрдиктерин түшүндүм. Мен өзүбүздүн батырлар менен сыймыктандым жана мен Дайыр Асановго окшогон өз эл жерин коргогон күчтүү аскер болгум келет. Менин бул сабакта коркуу жана толкундануу сезимим болду. Мен өзүмдүн бар билимим менен командамды алдыга сүйрөп, болгон билимим менен бөлүшкөнгө аракет кылдым. Бул сабактан өзүмө пайдалуу болгон көптөгөн маалыматтарга ээ болдум. Ошондой эле ал маалыматтар менен айлана чөйрөмдөгү досторума да бөлүшкүм келет. Балдар, ушуну менен сабагыбыз жыйынтыкталды. Саламатта баргыла.